Президент Алмазбек Атамбаев Ысык-Көл районунун Бактуу Долоон отуу айылында Ысык-Көл облусунун активи жана коомчулугу менен жолугушту. 2017 жылы Бишкек шаарында маршруттук такси жана троллейбустар катышкан 45 жол кырсыгы катталып, андан 66 киши түрдүү жаракаттарды алган. Лейлек районунун Исфана шаарында уурдалган 5 ири мүйүздүү мал ээлерине кайтарылды. Эми ушул жана башка кабарлар менен алдыдагы мүнөттөрдө тааныша аласыздар, саламатсыздарбы? Президент Алмазбек Атамбаев Ысык-Көл районунун Бактуу Долоон отуу айылында Ысык-Көл облусунун активи жана коомчулугу менен жолугушту. Салттуу суроо-жооп форматында өткөн жолугушууда мамлекет башчысы Ысык-Көлдүктөр менен 2015 жылдын күзүндө жолугушкан учурда узатылган суроолордун көбү чечилип, калгандары акырындап чечилип жатканын белгиледи. Атап айтканда, мектептер менен башка социалдык объектилерди куруу жагы. Президенттин айтымында мектептердин тартыштык маселеси өлкөдө бир дагы авариялык мектеп калбагыдай болуп, түп тамырынан чечилет. Балыкчы Чолпон Ата Корумду автожолунун Чоктал Чолпон Ата тилкеси туристтик сезон башталганга чейин июнь айынын ортосуна карата толук бүтөөрү белгиленди. Мамлекет Каракол шаарынын жолдорун жаңылоого каражат табат, ал эми облустун ири долбоорлору Кыргызстандын 2040 жылга чейин өнүктүрүүнүн узак мөөнөттүү стратегиясына киргизилмекчи. Чогулгандар алдында сүйлөп, президент соңку жылдары мамлекеттин кирешелерин адилет бөлүштүрүүгө жетишкенин, анын натыйжасында свет, газ жана жол жок болгон доор артта калганын өзгөчө белгиледи. Мамлекет башчысынын айтымында конституцияга оңдолорду эл колдогондон улам өлкө эгемендигин бекемдөө, саясий системанын туруктуулугун, бийликтин коом алдындагы жоопкерчилигин камсыз кылууга мүмкүн болду. Туристтик сезонго даярдык тууралуу айткан президент Алмазбек Атамбаев маанилүү инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу менен катар эле турак жай аймактарын жакшыртууга, жаратылышка этият мамиле жасоого көңүл бурду. Жарандардын суроолоруна жооп берген мамлекет башчысы республикалык маанидеги ири долбоорлорду ишке ашыруу өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгын андан ары бекемдөө, логистиканы өнүктүрүү, транспорттук коридорлорду салуу иштерине токтолду. Мына ушул иштер өлкөнүн туруктуу өнүгүшүнө жана мамлекеттин кирешесин арттырууга шарт түзөт, деди. Жолугушууда мамлекет башчысына ар кандай мүнөздөгү көптөгөн суроолор берилип, аларга так жооптор айтылды. Айрымдарына ошол жерден эле тиешелүү тапшырмалар берилди. Андан тышкары бул жолугушууда көтөрүлгөн маселелерди чечүү боюнча иш чаралардын планы иштелип чыкмак болду. Жолугушууга өкмөттүн Ысык-Көл облусундагы ыйгар укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев, транспорт жана жолдор министри Жамшитбек Калилов, Кыргыз-Россия өнүктүрүү фондунун жетекчилигинин жана башка мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышты. Ысык-Көлгө келгенин албетте биринчиден сезон келет, анан сезондун алдында жолдор казылып, ошонун баарын бир көрүп кетпесем болбойт деп ойлодум. Акыркы жолу деле жолукканда бир жарым жыл мурун, сентябрда 15-нчи жылы бир топ маселе коюлган, ошо бир топ маселенин көпчүлүгүн чечтик. Дагы бир канча маселеси быйыл эмдиги жылы чечилет, пландарга кирип атат. Өзгөчө мектеп маселеси чечилбей калгандарын бекитип кетем. Анан мен ушул жерде баарыңардын алдыңарда дагы бир жолу айтып койгум келет. Урматтуу менин мекендештерим, Ысык-Көлдүн албетте менин жүрөгүмдө орду башка. Мындай келечектүү чоң маселелерди мына азыр билесиңер, 2040 жылга чейин стратегия түзүп атабыз. Ошол стратегиянын ичине да киргизип кетем. Экс-мэр Нариман Түлеевдин үй бүлөсүнө тиешелүү болгон Бишкектеги караван соода борбору мамлекеттин карамагына алынды. Бул тууралуу мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунан билдирди. Маалыматта Бишкектин Ленин райондук шаардык сотторунун 2013 жылдагы жана Жогорку соттун 2015 жылдын 30 ноябрындагы токтомдору менен Нариман Түлеев жана башкалар кылмыш кодекси боюнча күнөөлүү деп табылганы жана алардын мүлкүн мамлекетке чегерүү каралганы айтылат. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондусу ижарачыларга келишимди кайрадан түзүү же имаратты бошотуу зарылдыгын расмий түрдө кабарлаган. Жакын арада фонд ижара келишимдерин кайрадан түзүү аракеттерин баштайт. Эгер андан баш тарткан ижарачылар болсо, алар ээлеген жерин бошотуп, орду мыйзам чегинде башкаларга берилерин эскертүүдө. Өзүңүздөргө маалым болгондой, караван соода борбору бүгүнкү күндө соттун чечимин негизинде мамлекетке өттү. Мамлекеттик мүлк фонду тиешелүү органдар регистрациялардан өткөрүп, бүгүнкү күндө практический мера деп коет да, ошону мамлекетке алуу ишин мыйзам чегинде жүргүзүп жатат.
жанагы ижара алгандар боюнча алар ошол өйдөн эле кала беришет. Жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков баштаган парламенттик делегация Иран Ислам Республикасындагы Мазендеран провинциясынын губернатору Рабия Фаллах Джелоудар менен жолугушту. Жолушууда аймактар аралык кызматташтыкты арттыруу аркылуу конкреттүү долбоорлорду ишке ашыруу зарылчылыгы белгиленди. Төрага Кыргызстан менен Ирандын ортосундагы аймактар аралык байланышты жандандыруу чараларын колдоого аларын белгилеп, байланыштардын өнүгүшүнө керектүү болгон бардык шарттарды түзүүгө даяр экенин айтты. Ал эми губернатор Рабия Фаллах Джелоудар Ирандагы ири Мазендеран провинциясынын мүмкүнчүлүктөрү тууралуу маалымат берип, соода экономикалык кызматташтыктын көлөмүн арттыруу боюнча тиешелүү чараларды кабыл алууга кызыктар экенин кошумчалады. Лейлек районунун Исфана шаарында уурдалган 5 ири мүйүздүү мал ээлерине кайтарылды. Уурулар Лейлек райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан 7 сааттын ичинде кармалды. Уурдалган малды Кадамжай районунун аймагында арзан баага сатып жиберишкен шылуундар Исфана шаарындагы жол боюнда коюлган видео көзөмөлгө түшүп калышкан. Ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси баш болгон ыкчам топ уурулардын изине түшүп, өз убагында малды артка кайтарууга жетишти. Уурдалгандардын ичиндеги музоолу уйу жалгыз бою эки аялдын саап иче турган жалгыз малы болгон. Учурда шектүүлөргө кылмыш иши козголуп, иликтөө иштери жүрүүдө. Кылмышка шектүү катары биз ушул эле Исфана шаарынын тургундары 3 катуулду аныктап, бүт кылмышка шектүү экендигин далилдеп, алардын үстүнө тиешелүү материалдар чогултуп, азыркы күндө тергөө амалдары жүрүп жатат. Уурдалган малдар азыр толугу менен табылды. 5 баш уй азыр мына табылып, азыр ушул уйдун ээлерине кайтарып берилүүдө. 2017 жылдын башынан бери маршруттук таксилер боюнча шаардыктардан 170 кайрылуу түшкөн. Жүргүнчүлөр маршруттардын айдоочулары жолдо жүрүү эрежелерин бузгандыгына, оройлугуна, машина айдап баратып чылым чеккенине жана маршруттун кирдигине арызданышкан. Атайын текшерүүгө алынганда 193 микроавтобустун санитардык жана техникалык талаптарга жооп бербегени аныкталып, каттамдан четтетилген. 2017 жылы Бишкек шаарында маршруттук такси жана троллейбустары катышкан 45 жол кырсыгы катталган жана 66 киши түрдүү жаракаттарды алган. Бул жак эле ошо биздин патрульдук милициянын иши эмес деп ойлойм. Бул жак баарыбыздын коомчулуктун, баарыбыз ошо бирге иштесек ушул иште да биз кичине медет элек дейм да. Себеби дегенде биз ошо техникалык вуздардын студенттерин да привлекать эттик. Ошолор да бизге жардам берип, мисалы үчүн ошо салондун ичинден айдоочулардын айдоочулар менен ошолорду тартып, мисалы үчүн ушул определенный маршруттан ошо остановкадан экинчи остановка чейин канча нарушение кылып атат. Президент Алмазбек Атамбаевдин буйругу менен Улуу Атамекендик согуштун 72 жылдыгын белгилөөгө карата Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө иш чаралардын планын иштеп чыгуу жана майрамды республиканын бардык аймактарында жогорку деңгээлде өткөрүүнү камсыз кылуу тапшырылды. Анын негизинде вице-премьер-министр Жеңиш Ыразаков башында турган өкмөттүк комиссия түзүлдү. 16 пункттан турган план иштелип чыкты. Анда мамлекеттик органдарга, өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө, Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлерине Улуу Атамекендик согуштун 72 жылдыгын белгилөө үчүн салтанаттуу иш чараларды уюштуруу жана даярдык иштерин чечүү маселеси тапшырылды. Миңдеген адамдардын катышуусундагы Өлбөс полк жүрүшү жеңиш күнү Бишкекте өтөт. Жүрүш эртең мененки саат 9:00 түштүк дарбазадан башталып, жеңиш аянтына чейин жасалат. Андан соң түбөлүк оттун жанында митинг реквием менен аяктайт. Былтыр жаан чачындуу аба ырайы болгонуна карабай, иш чарага 20 000 ашык адам катышкан. Бул жылы андан да көп катышары болжолдонууда. Быйыл дагы иш чараны уюштуруу иштерине Бишкек мэриясы жана шаардык кеңеш кийлигишкен жок. Элдик акция өз эрежеси менен өтүүдө. Ал эми шаардын бийликтери инфраструктуралык маселелерди колго алып, Өлбөс полк жүрүшүнүн катышуучуларына көптөгөн сюрприздерди даярдап койгонун айтып, аларды иш чара учурунда жарыя кылаарын убада кылды. Я не буду раскрывать все секреты для того, чтобы потом. Кийин кызыктуу болушу үчүн мен азыр бардык сырларды ачпай турайын. Биз уюштуруучулар менен бирге даярдап жаткан нерселердин бардыгы шаардыктар үчүн сюрприз болот. Андыктан биз азыр бардыгын ачык айтпай туралы. Шаардыктар аянтта өздөрү көрүшсүн. Вот поэтому мы, Станислав Викторович, не будем открывать все секреты, пусть горожане увидят то, что будет на площади.
Чернобыль апаатынын 31 жылдыгына карата Фучик атындагы эс алуу багында митинг реквием болду. Анда Чернобыль апааты учурунда кызмат кылган ардагерлер, Бишкек шаардык мэриясы, Россия, Беларусь, Украина элчиликтеринин өкүлдөрү, шаар тургундары жана мектеп окуучулары Чернобыль курмандыктарын эскеришип, асманга карай залп атылды. Учурда Бишкек шаарында Чернобыль атомдук станциясындагы жарылууну зыянсыздандырууга катышкан 283 ардагер жашайт. Жарылуудан жапа чеккендер азыр мамлекеттин камкордугуна алынып, жеңилдиктер менен кошо 5000 сомго чейинки социалдык жүрөк пул берилет. Чернобыль атомдук станциясы 1986 жылы 26 апрелде кырсыкка учураган. Мен Чернобыльга 1987 жылы барам. Блокто 2-3 жолу болдум. Өзүм шопур болуп барган да. Анан ооруга байланыштуу 3 ай болдум, 3 айдан кийин жиберди бияка. Эми блокто ооруда. Ар бир эме сайын жарым саат 30 мүнөттөн кирчүбүз, кайра чыкчубуз. Эми андан бери канча жыл өттү, 31 жыл өттү, көпчүлүгү кетип калды. Кээ бирөө 1 майып болду. Аягы 88 жыл барып кетишкен. Азыр Кудайга шүгүр жүрөбүз, аман эсен эле. Пенсия алабыз. Өкмөт жардам берип атат колунан келишинче. 26 апрелде Кыргызстанда интеллектуалдык менчиктин эл аралык жана улуттук күнү белгиленет. Бул күнү өлкөдө ойлоп табуучулукта ийгилик жараткан мекендештерге интеллектуалдык менчик дүйнөлүк уюмунун жана Кыргыз патенттин жогорку сыйлыктары тапшырылды. Чыгармачылыкта жетишкендиктери үчүн номинациясында интеллектуалдык менчик дүйнөлүк уюмунун алтын медалин композитор Сталбек Бактыгулов, мыкты ойлоп табуучу номинациясында алтын медальды медицинадагы травматология илимине кошкон салымы үчүн Мурат Сагынбаев сыйланды. Мындан тышкары Кыргыз патент мекемеси интеллектуалдык менчикти өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн сынак жарыялап, анын жеңүүчүлөрүн сыйлады. Мекеме жетекчиси Досаал Эсеналиев тармакты өнүктүрүү максатында мындай сынактарды жыл сайын уюштуруу чечими кабыл алынганын айтты. Мен көбүнчө симфониялык жанрга көп көңүл бурам. Курманжан датканын 100 жылдыгына карата балет жаздым беле да жазгам, ошол да эмгегимди эске алынды окшойт да. Өлкөнүн бажы кызматынын натыйжалуу иш алып барышына кызматтык иттердин салымы чоң. Аларды даярдоо үчүн атайын кесипкөй адистер жана кинологиялык даярдоо борбору бар. Бул кызмат 2011 жылы түзүлүп, ушул багыттагы бир топ адистерди мыкты деңгээлде тарбиялап чыгарды. Учурда окутуу борборунда атайын издөө максатында кызматтык 12 ит багылып, банки каражаттарын жана жардыруучу заттарды издеп табууда кызмат көрсөтүп келишүүдө. Мындан тышкары бул тармакты чет өлкөдөн келген адистер да окуп кетишүүдө. Метадон тапты. 1 килограмм 200 миллиграмм. Күнүгө тренировка кылабыз. 5 эмеге имитаторго наркотический средство боюнча. Ошонун арасында героин, каннабис, опий, экстази, амфетамин да. Аймактарда башталган элечек ээсиз калбасын долбоору Бишкекте өтүп жатат. Анда улуттук баш кийим элечекти каалаган кыргыз айымдарына кийип көргөнгө мүмкүнчүлүк берилүүдө. Бул саамалык 16 апрелде Кара Колдо башталып, Ош, Талас, Жумгал, Чүйдө жалпысынан 400 айым баш кийимди кийип көрүп, анын өзгөчөлүгү менен артыкчылыктарын билишкен. Иш-чара 27 апрелде Борбор калада жыйынтыкталат. Бирок Япония, Орусияда жашаган мекендештерибиз долбоорду андан ары чет өлкөнүн аймактарында улантууга кызыктар экендигин билдиришкен. Улуттук кийимди күнүмдүк жашоого алып келип алсак деген максатта ошо региондорду кыдырып, ар бир айымды кийгизип, ошол айым элечекти кийип көргөндөн кийин өзүн кандай сезип атат, ыңгайлуу экен, кийсек болот бекен деп ошол айымдардын оюн топтоп келдик да. 400 айымды кийгиздик региондордо. Ошол айымдардын баардыгы элечекти чечкиси келбей, кийип жүрсөк болот эле, бирөө эле баштаса киет элек. Мүмкүнчүлүк жок, анан эң негизгиси каражат маселеси экен. Улуттук кийимдер өтө кымбат, ошондуктан каяктан аларыбызды билбейбиз, сатчу жер жок деген ушундай көйгөйлөргөн көбүнчө. Сиздер жаңылыктардын кечки топтому менен тааныштыңыздар, кечиңиздер көңүл улансын, саламат калыңыздар.